Asker adamlarının kuralga bolgon etiyatsızdık mamilesi adam ömürü kıyılgan okuyalardan sebebi bolup kalууда. 21 fevral günü Dostuk Çeker Atriyadının 26 jaştagı kızmatkeri kokusunan 21 jaştagı kuraldaşın atıp alganın Çeker kızmatınan kabarlaştı. Bul okuyadan ulam joogeri kaza bolgon. Medicinalık jardam körsötüü hareketine jana Batken şaarındagı oblustuk birikken ooruканага öz uagında jetkirilgendigine karabastan asker kızmatçısı algan jarakatınan kaza boldu. Bu faktı boyunca tiyeşili organlar kabarlanğan. Okuya orun algan jerge Batken garnizonunun asker prokuraturasının ökülderi ketişti. Kural bu соту телефон эмес ооган өчүр коюп кайтара жандырды айтчы. Камдыктагы подполковник Курал Жумабаевдин айтымында армияда кокустук окуялар буга чейин да болуп келгенин айтат. Маалымат тез тарагандыктан акыркы учурда көп катталып жаткандай сезилет дейт. Ошондой болсо да аскер адамы курал колдонуунун эрежесин так сактоону унутпашы керектигин, бир аз эле кемчилик өмүрдүн баасына барабар болуп калышы мүмкүн экенин эскертти. Бүгүнкү күндө бул телефондун маалыматтын тез жайылышы ошондой элге тез жетип атканы адамдын бакында ойго келтирет да, көп болуп атат дейинчи. Болуп атат, бул эртең бери болуп жүргөн эми бул пешене, бул кызмат, ар бир командир, ар бир жоокер бир нерсени тыйып алыш керек да. Курал катачыны кетирбейт, кемчиликти эч качан башка албайт да. Ар бир курал качан бир күнү атат. Ошону тыккан мындай таза усаптын негизинде, эреженин негизинде кызмат өтөш керек. Аскердеги тартип, курал колдонуунун эрежелери, жоокердин жүрүм-туруму аскерге чейин эле үйрөтүлүшү керек. Бул багытта мектептердеги абал өтө төмөн дейт мурда кол башчылык кылган запастагы подполковник Курал Жумабаев. Запастагы аскер адамдарын мектептерге тартып, аскерге чейинки даярдык сабагын күчөйтүү керектигин белгилейт. Бүгүнкү күндө бизде армиядан бошоп запаста жүргөн толтура адамдар, аларды эч ким чакырган жок да. Аларды эч ким келе жардам бергиле мектепке тарткан жок да. Биз качан аларды эстейбиз? 10 майда, же болсо 23 февралда, же болсо баягы Баткен күнү бар, ошондо эстейт да. Чакырып коюла болду дечи. Ал тарбиялоо бул жашынан баштап адам өмүр бою тарбиялаш керек да. Ошон үчүн бүгүнкү күндө мен ойлойм, аскерге чейинки даярдык өтө төмөн абалда. Акыркы учурда кыргыз армиясында курал колдонуудагы этиятсыздыктан жабыркагандар токтобой келет. Өткөн жылы августта аймактагы чек ара кызматкери куралды туура эмес колдонуудан 8 жаштагы жаш баланы атып алган. 21 октябрда Чалдыбар өткөрмө бекетинде келишимдик негизде кызмат өтөп жаткан 21 жаштагы аскердин башына ок тийип, кылдатсыздыктан улам атылып кеткени айтылган. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.